Эме, неме боюнча сурайын дедим элем. Бизде могу общежитиялар боюнча айтып берсеңиздер, кимге азыр тиешелүү? Мен эмнеге сурап атам, ички миграция менен шаарга көчүп келген биздин жарандарыбыз жашаса, ошону арзан баада эмеге арендага алып, мындай квартиранттар болуп жашайт экен. Ал жерде же ремонту жок, же бул приватизация болгонбу, же бирөө менчикке түшүп кеткенби? Менин билишимче, сөздүн ачыгы, бул жерден абдан чоң коррупция болуп туруп, ошол билим берүү системасына, сиздин системага тиешелүү, анан профилдүү кимге ошол общежитие тиешелүү болсо, ошол жерде иштеген адамдардын чиновниктери, аткаминерлерибиз ижарага, арендага эле кадимки эле бизнес кылып алышыптыр да. Ошол боюнча мындай маалымат барбы силерде? Айтып бере аласыңарбы, кимге тиешеси бар, бюджетке кандай акча түшүп атат? Аренда идет, квитанция, документ эчтеке берилбейт, ремонт жасалбайт экен. Адамдар абдан начар условияде, абдан начар немеде, шарттарда жашап атышат. И бүт биздин жаштарыбыз, жалаң жаш үй бүлөлөрүбүз и жаштарыбыз ошол жакта жашашат. Анткени шаарда эми квартира алуу, арендага чыгуу абдан кымбат да. Ошону көзөмөлдөгөн адамдар барбы? Кимге тиешеси бар? Анан финансы жактан ким буну мындай контроль кылат да? Эльвира Жылкалбековна, эгер мүмкүнчүлүк болсо, бул эми жатакана баардык эле тармактарга тиешелүү жатакана болушу мүмкүн да. Ошого эгерде кайсы жатакана жөнүндө сөз болуп атат, ошону тактап берсеңиз дагы жакшы болот эле. Билим берүү системасына кайсы жатаканалар тиешеси бар? Силерге непосредственно, сизге кайсы жатаканалар Бул эми тиешеси бар? баардык жогорку окуу жайлардын Өзүнүкү. баягы мамлекеттик жогорку окуу А эмнеге жайлардын. ошол жака берилген окуу жайлар болсо, эмнеге аякта ремонту жасалбайт? Эмнеге ал жерде общежитиялар, эски советтер бери калган общежитияда деген арендасы мындай 5-6 миң, 9 миңге чейин бир айда алынат экен, чектер, квитанция берилбейт, регистрация, эчтеке жок? Ошону, Эльвира Жыргалбековна, эми эреже боюнча баардыгынын өзүнүн эрежелери бар, ремонт жүргүзүлүш керек. Анан Инвентаризация жашаган жүргүздүңөр беле ошолорду? Кечиресиз, инвентаризация жүрдү беле Бишкек боюнча? Негизги арендага берилгенде бул баягы фонд госимущества аркылуу кетет. Ал эми студенттер үчүн жатаканалар, ал Жок, студенттерди мен айткан жокмун. Мен айтып атам, эски калган имараттарыбыз, эски жатаканаларда региондордон келген жаштар, жаш үй бүлөлөр жашап атышат. Это старые советские общежития. Кимге берилип жатат, ким акчасын ошо алып атат? Билим берүү системасына тиешелүү болсо, ошолорду Аны тактайлы, Эльвира Тактап, кат жүзүндө бериңиздер, протокол тапшырма болсун. Баардык жогорку окуу жайларынын жатаканаларын бүгүнкү күндө кандай жол менен колдонулуп атат, акыбалы кандай, ар кандай маалыматтар келип атат дейт. Мен толуктап кетейин, ар эле студенттер эмес, башка адамдарга ижарага берилип атыптыр. Ошонун баардыгын финансовый жагын тактап, депутатыбызга Эльвира Жыргалбековна бергиле тез арада.